Өлкөдө болгон орчундуу окуялар менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Илдет базарда жугуп калуу коркунучу жогору, жай айында сууга чөгүп каза тапкандар көбөйдү. Мына ушундай маалыматтардан алгачкы кыскача түрмөк. Коронавирус илдети дагы 2 адамдын өмүрүн алды. Абал оор бойдон сакталып турат. Кан басымы жогору адамдар илдетке кабылса, өлүмгө жеткирер эскертилди. Кыргызстанда 8 июндан тарта диний мекемелер иштей баштайт. Бирок республикалык штаб карыларды жана жаш балдарды мечитке келбөөгө үндөдү. 1,5 метр аралыкты так сактоосу керек болот. Муну менен катар ар бир жаран мечиттердин ичинде намазды батыраак окуп, батыраак чыгып кетүүгө аракет кылыш керек. Ширелишкен, биригишкен партиялардын доору башталды. Алардын саясий мамилеси канча убакытка созулат? Ысырап болду. Дыйкандардын эмгеги текке кетти. Арабандагы дыйкандар түшүмүн сата албай калышты. Ар бир көчөтүн 3 сомдон сатып алып эгишкен болчу. Мына мектеп түшүмүн аларга келгенде алардын бир даанасын 1 сомго дагы сата албай жатышат. Ысык Көл облусуна караштуу Түп районунда 3 жашар наристе сууга агып кетип чарчап калды. Маалыматка караганда кырсык 5 июнга караган түнү Чоң Тогузбай айылында болгон. Бала көчөдө ойноп жүрүп, үйдүн жанындагы каналга түшүп кеткен. Наристенин сөөгүн айыл тургундары эртең менен таап чыгышты. Ысык Көл облусунда быйыл жыл башынан бери 2 чоң киши жана 1 кичине бала сууга чөгүп казы болду. Республика боюнча быйыл 6 айда 21 адам сууга чөгүп кетти. Алардын 5 12 жашка чыга электер. Былтыркы жылдын 1 жарымы бул көрсөткүч 34 адам болчу. Бишкекте уна сүзгөн аял казы болду. Интернетке Бишкектин чоң ортосунда болгон авто кырсыктын видеосу тарады. Автоунаалар Абдрахманов менен Токтогу көчөлөрүнүн кесилишинде кагылышкандан кийин бирөө жолдон чыгып, күү менен барып имаратка урунган. Ошол учурда Токтогул көчөсүн кесип өтүүгө камынган аялды да сүзгөн. Кырсык болгон жерге милициянын кайгыл кызматы жана дарыгерлер келишти. Бирок аял ошол жерден эле жан берген экен деп айтылат видеодо. Эске салсак, кечээ Сокулук районундагы айылда да жол кырсык болуп, анда да бир аял казы болгон. Коронавирус илдети дагы 2 адамдын өмүрүн алды. Абал кооптуу. Массалык көп чогулбоо керектиги эскертилип, базарга барууда эрежени так сактоо керек. Казы болгондордун бири Бишкек шаарынын тургуну болсо, экинчиси Ош облусунан. Экөө тең ооругандар менен байланышта болуп, вирус жугузуп алган. Караколдо Орусиянын жарандыгы бар кыргыз үй-бүлөдөн да коронавирус аныкталды. Ал эми сутка ичинде 48 бейтап ооруну жеңип, үйлөрүнө чыгарылса, дагы 37 адамдан вирус аныкталды. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кийинки материал. Өткөн суткада коронавирус жуктуруп алган Бишкек шаарынын 82 жаштагы тургуну жана Ош шаарынын 34 жаштагы тургуну каза болду. Экөө тең ооругандар менен байланышта болуп, вирус жугузуп алган. Жүрөктө да оорулары бар экен, жүрөк оорулары. Бул киши болсо дагы ошол контакт катары, ошо кызы Автомаш радиатор заводунда иштеп, ошол жерде бир контакт болуп, положительный болуп же дарыланып аткан экен. Ошо контакт болуп калып, бул кишинин баягы эски оорулары козголуп, COVID-19 жуккандан кийин ушу дартты көтөрө албай мына оор абалга келип, бизден ооруканадан мына каза болуп калып атат. Экинчи учуру Ош шаарында катталып отурат. Бул жерде 1986 жылы туулган ушу аял киши эле. Мындан сырткары Караколдо Орусия жарандыгы бар кыргыз үй-бүлөдөн коронавирус илдети тастыкталды. Үй-бүлөдөгү коронавирус аныкталган 86, 43 жана 12 жаштагы 3 тургун обсервацияга алынды. Оренбургтан келген дагы 7-өсүнөн чыгып атат. Бул көбүнесе бул жерде ПЦР анализден баягы экинчи рет алынып атканда табылып жатат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Биринчи анализ алып тастыктап аткандардан чыкпай калышы мүмкүн.
Өлкөдө илдеттен айыккандардын саны көбөйүүдө. Бүгүн коронавирус жуктурулган 48 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. Айыккандардын көбү оорунун очогуна айланган Нарын облусунан. Сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 2617 изилдөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында 37 адамдан коронавирус аныкталган. Жаңы аныкталган учурдун 17-си сырттан келгендерден табылган. Ал эми 12 учур медициналык көзөмөлдө тургандардан аныкталса, 8 учурдун булагы тактала элек. Чүй областында 7 учур, Баткен областында 1 учур жана Ысык-Көл областында дагы 3 учуру табылып чыкты. Бир суткада 2 медик вирустан айыкса, өлкөнүн 3 аймагындагы 6 медик ооруну жуктуруп алган. Жаңы жуктуруп алгандардын 2-ө Бишкекте, 3-ө Нарында, 1-ө Ош шаарында. Оору менен күрөшүп жаткан медицина кызматкерлеринин саны 378-ге жетти. Алардын ичинен 272-си айыгып, айрымдары жумушка чыгып, ишин улантышууда. Ушу биздин бейтап каналарда 574 бейтап бар, оор абалдарына 12-си туруп атат, жандандыруу бөлүмүндө 3-ө, орточо оор абалдыкта 84 бейтап бар, канааттандырылып калыбында 479 бейтап бар, чыгарылганына 1340, каза болгондор 22. Кыргызстанда коронавирус жуккандар менен жакын байланышта болгондордун саны бүгүнкүгө карата 8046 адамга жетти. Учурда байланышта болгондордун бардыгы медициналык көзөмөлгө алынып, текшерүүгө алынган. Ал эми Кыргызстан боюнча обсервацияда 2132 адам жатат. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Кан басымы жогору адамдарда COVID-19 илдетинен өлүп калуу коркунучу башкаларга салыштырмалуу 2 эсе жогору. Мындай бүтүмгө келүү үчүн окумуштуулар 2020 жылдын 5-февралынан 15-мартына чейин Кытайдын Ухань шаарындагы госпиталдардын бирине түшкөн 2877 бейтапты иликтеп көрүшкөн. Алардын ичинен 850 адамдын мурдатан эле кан басымы туруктуу эмес экени аныкталган. Жыйынтыгында кан басымы жогору адамдардын ичинен 34 киши каза болгон. Ал эми гипертония илдетинен оолак 2027 киши ичинен 22 гана бейтап көз жумган. Дарыгерлер иликтеп көргөндө кан басымы жогору адамдар коронавирус жуктуруп алып ооруканага түшкөндө мурда ичип жүргөн дары-дармектерин таштап койгону белгилүү болгон. Ошол маалда кан басымы жогорулап кетип, организм вируска туруштук бере албай калат деп айтылат макалада. Андыктан бул топко кирген адамдар коронавирус жуктуруп алган күндө дагы кан басымын турукташтырып турган дарыларды таштап койбошу керектиги кошумчаланды. Акыркы суткада каза тапкан 2 аялдын бирөө дагы гипертония илдети менен жабыркап жүргөн айтылды. Кыргызстанда 8 июндан тарта диний мекемелер каалгасын ачып баштайт. Бирок мечиттер, намазканалар, чиркөөлөр санитардык эрежелерди тыкыр сакташы кажет. Диний мекемелер ачылганы менен дааватка чыгуу жана медреселердин жанданышына уруксат берилбейт. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалында кенен сөз болот. 8 июндан тарта өлкөдөгү диний мекеме болгон жалпы 3024 мечит, чиркөөлөр жана намазканалар ишин жанданта баштайт. Мындай чечим муфтият менен республикалык штабтын чечиминен соң кабыл алынды. Диний мекемелер каалгасын ачкан соң саламаттык сактоо министрлиги киргизген эрежелерди кынтыксыз аткарууга тийиш. Кыргыз Республикасынын саламаттыгы сактоо министрлиги тарабынан бекитилип берилген талаптарды так аткаруу боюнча бир нече атайын шарттар, талаптар коюлуп атат. Булардын эң биринчиси ошол мешитке келип аткан жарандарыбыз, 5 убак намазга болобу, жума намаздарына болобу келип аткан биздин мекендештерибизде ар бир жараныбызда сөзсүз түрдө бет каптын болуусу талап кылынат. Ошондой эле мешитке киргенде 1,5 метр аралыкты так сактоосу керек болот. Муну менен катар ар бир жаран мечиттердин ичинде намазды батыраак окуп, батыраак чыгып кетүүгө аракет кылыш керек. Саламаттык сактоо министрлиги мечиттердин ачылышына карата муфтиятка эрежелерди катуу сактоо боюнча сунуштама беришкен. Эгерде мечиттерде жана намазканаларда санитардык эрежелер сакталбаса, тиешелүү органдар тарабынан мечиттеги жоопкерчиликтүү адамдарга чара көрүлөрүн кошумчалашты. Биринчиден эрежелер мечиттер тарабынан сакталышы керек. Албетте эң биринчиден тазалык сакталышы керек. Мал менен дарыт алчу жайлар, намаз окулчу жайлар тазаланып турушу керек. Ошону менен бирге дезинфекциялык каражаттар менен колдонулуусу менен тазалоо иш-чаралары жүрүп турушу керек. Чаралар сакталбай атса, аны мэрия тарабынан, ошол акимияттар тарабынан же болсо санитардык эпидемиология көзөмөлдөө тарабынан
чаралар көрүлөт. Күнүмдүк 5 убак намазга жана жумага келүүчү жарандардын бет кап тагынуусу талап кылынат. Мечиттин айланасында дезинфекциялоочу каражаттарды жана келүүчүлөрдүн дене табын текшерүү иш-чараларды жүргүзүү керек. Мечитте адамдардын ортосунда 1,5 метрлик аралыкты сактоо зарыл. Жарандардын кол алышып, кучакташып көрүүсүнө тыюу салынат. Даарат алчу жайларда аралыкты жана санитардык талаптарды сактоо зарыл. Жаш балдар, жашы өтүп калган карыгартаңдар жана ооругандар, дене табы көтөрүлүп жаткан жарандардын мечитке келбей туруусу кажет. Өлкө аймагындагы бардык мечиттерде даярдык жана түшүндүрүү иштерин мечиттердин имамдары жүргүзүүсү милдеттендирилет. Сунуштар: дааратты үйдөн алуу жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү. Мечитке келген жарандар көп убакытка кармалбай, 15-20 мүнөттүн аралыгында чыгып кетүү. Жамаат намаздарын ачык абада, мечиттин короосунда өткөрүү. Ар бир адам мечитке келгенде жай намазын ала келүү. Диний мекемелер 8 июнда эшигин ачканы менен дааватка чыкканга уруксат берилбейт. Ошондой эле диний окуу жай саналган медреселердин иштөөсүнө да чектөө коюлган. Медреселерде азыркы тапта окуулар онлайн өткөрүлүп, кийинки жылга окуучуларды да онлайн кабыл алышмакчы. Азырынча республика штаб тарабынан ошол диний окуу жайларга жана даават иштерин дааватка чыгууга уруксат берилген жок. Кудай буйруса бул боюнча дагы биз коомчулукка жарыя беребиз. Эске салсак, Кыргызстанда мечиттер коронавирус илдетине байланыштуу өз эшигин жапкан. Кыргызстан сыяктуу эле мусулман өлкөлөрү саналган Сауд Арабия, Түркия мамлекеттери дагы мечиттердин иштөөсүн калыбына келтире баштады. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Баткен шаарында калты тейлөө борборунда жарандар узун кезекке тизилип, социалдык аралыкты сактабай жатышат. Беткапсыз жүргөндөрү да бар. Жугуштуу илдеттин таркалуусу күчөп жаткан учурда аларга карата мекеме тараптан эч кандай көзөмөл жок. Бул Баткен шаарындагы калкты тейлөө борбору. Мында узун кезекке турган жарандар талаптарга баш ийбей, аралыкты сактабай, ал тургай бет капсыз жүрүшөт. Кызматкерлердин тейлөөсү солгун жүргөндүктөн мында чогулган элдин саны көбөйгөн. Түштөн үйгө чейин кызматкерлер 14 гана адамды тейлөөгө жетишкен. Биз ам тагазанда келдик, мына ушул кип турабыз. Мына азыр күн келетат энди. Элдерден ойлогулу деп келди. Мына өзүңөр кире кайдан бери иштелбейт. Паспорт алып келдик. Илде тойлогулу келди. Саат 9'dan 11'ге чейин 14 гана адам киргизип чыгарып тур. Ушундай да иш болобу? Эл көп деди. Эл көп. Бул жерде 100'ден ашык адамдар күтүп отурса, ал жактагы 7-8 келиндер отуруп алып иштеп атат. Кылган иштери ушулбу? Учурда кырдаалга байланыштуу жарандарды тейлөө тармагында атайын талап коюлган. Анда антисептик каражаттары болууга тийиш. Адамдардын аралыгын сактоо көзөмөлгө алынышы керек. Бирок мындай тартипти жөнгө сала албаган калкты тейлөө борбору имараттын ичине гана көңүл буруп, узун кезектеги башаламандык көзөмөлсүз калтырылган. Өкмөт тарабынан өкмөттүн талабын аткарып атабыз. Күн сайын бизди текшерип турат. Бул жерде өз алдында ошол ар бири 1 метр аралык сакталсын. Андан ашык адам болбосун деп бизде күн сайын текшерип отурат. Ошол талапты гана аткарып атабыз. Биз эч кандай элди күттүрөт же болбосун башка кызыкчылык. Учурда калты тейлөө борборунда 14 окошко жана 15 кызматкер калкка кызмат көрсөтүүдө. Ал эми карантин учурунда кайрылгандар мурдагыга салыштырмалуу 2 эсеге көбөйгөн. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен. Кыргызстанда үй-бүлөдө зомбулук кылган адамды убактылуу камоо тууралуу мыйзам кабыл алынды. Президент Сооронбай Жээнбеков 5 июнда жазык процессуалдык кодекске өзгөртүү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Быйыл февраль айында мыйзам долбоору парламентте дароо 3 окууда карылып, колдоо алынган. Үй-бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган адамдардын коопсуздугун камсыз кылууга багытталган жаңы нормага ылайык, кылмышка шектүү адамды эми милиция 48 саатка чейин камакта кармай алат. 1 январда Кочкордо 37 жаштагы келин, 3 январда Баткенде 26 жаштагы келин күйөөсүнүн ур токмогунан көз жумган. 4 январда Каракол шаарында аялына бензин чачып өрттөгөн эркек кармалган. 12 февралда Сокулукта 42 жаштагы келинге күйөөсү бензин чачып өрттөп жиберген. 6 мартта Бишкекте мурда сот болуп иштеген адам аялын бычакта өлтүргөн. 3 апрелде Бишкекте бир келин 4-кабаттан секирип кетип ооруканага түшкөн. Социалдык түйүндөрдө ал зордуктоодон качканы айтылган. 2018-жылы ала качуудан куткарылган бурулай милиция
полициянын имаратында бычакталып өлтүрүлгөн. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири депутат Наталья Никитенко коронавируска байланыштуу өзгөчө абал жарыялангандан бери бир эле Бишкек шаарында күйөөсүн кордоуна кабылган аялдар 62% көбөйгөнүн белгилеген. Азыркы мыйзамдар боюнча милиция үй-бүлөлүк зомбулук көрсөткөн адамды дароо камоого укугу жок. Парламенттин 6-чы чакырылышы ишмердөлүгүн жыйынтыктоого аз убакыт калды. Учурдагы депутаттар коомчулукта ар кандай сындарга кабылып, ал тургай шылдың да болуп келет. Азыркы парламенттин депутаттары жасаган иши, жазган мыйзамы менен эмес, сынга кабылган калык жоруктары менен элдин эсинде калды дешет. 6-чы чакырылыштын депутаттары чү дегенде эле эрге кыйшык отурган дешет. Эске салсак, бул чакырылыш ишин дароо эле мандат талашуу менен баштаса, эски креслого отургусу келбегендер башта электе эле жаңы кресло маселесин козгошкон. 2 миллион 682 миң сом сарптап, жаңы 120 кресло сатып алууга тендер жарыялаганы коомчулуктун катуу сынына кабылып, азыркыга чейин сөз болуп келет. Башынан эле эл шайлаган эмес. Партия лидерлери көрсөткөн коррупциялык жолдор менен тизмелер түзүлгөн. Дал ошол себептен кимдин акчасы болсо, ошол тизмеге кирип, анын билим деңгээли, көрүнгөсү кандай эске алынган эмес. Акчасы болсо эле ал тизмеге кирген. Мына ошонун айынан азыркыдай билим деңгээли аябай төмөн. Төрагасынын деңгээли дагы белгилүү, орун басарларыныкы да белгилүү, депутаттары да белгилүү. Ушундай бир парламент алдык. Бул нерсени өзгөртүү үчүн элдин ээлегинен өткөн депутаттар парламентте отурушу керек. Ал үчүн элде добуш берүү эмес, шайлоо мүмкүнчүлүгү болушу керек, дейт Айданбек Акматов. Партия лидерлери коррупциялык жол менен акчасын алып, тизмеге кошуп, анан мамлекеттик бул абдан маанилүү органды дискредитация кылбаш керек. Шайлоону элдин өзүнө бериш керек. Элдин ээлегинен өтүп келген депутаттар ар дайым бекем болгон, ошол элдин мамлекеттин кызыкчылыгын коргоп келген. 6-чы чакырылыштын ишмердиги элдин купулуна толбой калганын депутаттар өздөрү деле моюндарына алып жүрүшөт. Бирок төрага Дастан Жумабеков депутат болуу оңой эмес экендигин айтып, бул чакырылышта ат көтөрүгүс эмгектер жасалганын, эл өкүлдөрүн парламентаризм күнү менен куттуктап жатып айткан. Бул жерге эл өкүлү болуп келиш же элдин добушун алып 6 партия, 6 фракция келиш бул оңой нерсе эмес. Мунун баардыгы мыйзам менен камтылып, ушу элдин ишенимине жетип, элди ишендирип өзүнүн программасы менен, платформасы менен элге берген убадаларын аткарабыз деп, мына элдин ишеними менен биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн кызматыбызды, вазифабызды аткарып келебиз. Канааттандыралык эмес. Эме? Өзлөрдүн Абиш айтып эткен эмелерин аткарган жок да. Бару отуруп алып закондун баарын жайышат. Андай закондун баары уже толуп кетти. Архивине да толбой калды. Акырма жаштар көбүрөөк келсе болмок. Анан жаштардын арасынан көптө чыккандар бар. Депутаттардын иштегени мен чындыгын айтсам мен кеминден болом. Вообще көргөн жок. Даже биздин местный депутаттардын иштегенин бирок көрө элекмин действительно. Мага депутаттардын иштегени биз үчүн эл үчүн азыр вообще эле кандай айтсам кызыгы жок болуп калды. Нормально иштешкен жок ноль. Кайсы? Сен өзүңөр эле көрүп атпайсыңар, чимкириктер жакшы иштейт. Жаштар кошулса албетте жаштарды шайлайбыз анан. Бирок кайра эле ушулар келет го дейм. Эксперттердин айтымында азыркы депутаттардын дээрлик 80% парламент эмне экенин эми түшүнө баштаганда 6-чы чакырылыш таркап кетмей болду. Убакыттан уттурушту. Себеби бул чакырылышта эл депутаттарга эмес, партияларга добуш беришкен. Ал эми депутат болуп элдин кызыкчылыгын ойлогондор эмес, бизнесин коргогондор, өз көмөчүнө күл тарткандар келди дешет. Чындыкка келгенде ошолордун бир 70-80% парламентария болуп иштейин деп, профессионал болоюн үйрөнөйүн деген ой менен эмес. Алар болсо бизнесте жүргөн адамдар. Бизнесин сактап калайын. Эң кур дегенде чечиле албай турган маселелерди чечип алайын деп. Мүмкүнчүлүгүндө бизде аткаруу бийлигинде профессионалдуу эмес. Кичинекей айлык менен иштеп аткан адамдар эптеп ошол жактан да бирдеме таба алайын деген адамдар. Ал эми депутаттардын билим деңгээли өзүнчө маселе болду. Эл аралык жыйналыштарда өлкөнүн рейтингин түшүргөн кат сабаты начар төрагага ичи жылыбай, парламенттин деңгээлине нааразы болгон айрым эл өкүлдөрү депутаттык мандатын тапшырып басып кетишти. Сиздерге, баарыңыздарга ушул 4.5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бирөөңүздөр менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым, эгерде кичине менден кетсе таарынбаңдар. Уважаемые коллеги, я решил добровольно взять мандат.
көгөртүлөт. Мына биздин төрагабыз канча гана ката кетип атат. Мейли ал грамматикалык ката эстеке албай эле. Бирок ишти жалпы баруу боюнча өкмөткө адвокат болгон этика боюнча эле чыгарып кетиш керек болчу. Бирок ал томпоюп отура жакшылакай. Президент айтканда бултыйып отурушат бардык. Парламент эң чоң саясий орган, бирок азыркынын депутаттары жазган мыйзамдардын чийкилиги өлкөнү өнүктүрүүгө жол ачпай, буттан чалып жатат. Өз учурунда аталган мыйзамдар менен күздө өтчү шайлоодо кайра эле ушулар келет, дейт Кадырбеков. Тилекке каршы биз ошондой болуп калдык. Эми чындыгында биздин мыйзам ошондой бизнес, акчалуу адамдарды келе тургандык шарт түзө турган деле болуп калды. Мыйзам болуп калды да ошондой болуп калды. Эми азыркы жаңы чакырылыш деле ошо мыйзам менен баягы эле ошол кишилер адамдар мүмкүн андан да жаман адамдар келет. Өлкөнүн өнүгүшүн эмес, өз кызыкчылыгын ойлогондордун айынан биз өнүгү жагынан коңшу Тажикстандан да артта калып, ордубуздан жылбай калдык. Азыркы парламентке баа бериш кыйын, себеби өзүбүз шайлаганбыз дешет. Бийлиги бар, укугу бар, анан кийин ыйгарым укугу бар парламент болуш керек. Атилекке каршы парламентти жанагындай жагдай менен келип атышат дагы. Мен башында айтып кеттим, ошондуктан баа бергенде жакшы жаман баа бериш деле кыйын. Дең келе ошо да. Ошондойду шайлантып атабыз да. Эксперттердин айтуусунда президент өлкө жүгүн тартууда жалгыз калып жатат. Себеби альтернативдүү пикир айта тургандар өлкө башчыга жардам берип, кайчы пикирди парламенттен гана айта алышат. Бирок андайлар азыр жок. Себеби 6-чы чакырылыштын депутаттары күн карама болушканы коомчулукта айтылып келет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жаңы Дем партиясынын алдына өлкөдөгү 6 партия бириккенин бүгүн жар салышты. Өмүрбек Текебаев, Жанар Акаев, Темир Сариев, Рыскелди Момбеков жана башка күчтөр биригип шайлоого чогуу аттанмак болушуптур. Мындай маалыматты коомчулукта ар кандай кабыл алышууда. Өлкөнүн 30 жылдык тарыхында өз жүздөрүн көрсөткөн саясатчылар шайлоодон эптеп өтүп алгандан кийин ар кимиси өз жолу менен кетпейт деген кепилдик жок. Анын үстүнө алардын позициялары буга чейин деле дал келчү эмес экени коомчулукка маалым. 6 саясий партия биригип, атын жаңы дем деп атап алганы тууралуу маалымат тарады. Бул тууралуу өлкөдөгү алдыңкы саясий күчтөрдүн биригүүсү боюнча декларацияга кол коюу учурунда белгилүү болду. Өмүрбек Текебаев, Атамекен партиясы, Темир Сариев, Акшумкар партиясы, Жанар Акаев, КЛДП партиясы, Рыскелди Момбековдун социал-демократиялык тобу, Тилек Токтогазиевдин жаңы дем коомдук кыймылы, ошондой эле жашыл күчтөрдүн коалициясы Азамат Темиркулов биригүү тууралуу декларацияга кол коюшту. Алардын кайрылуусунда шайлоо алдындагы гана долбоор эмес экени айтылат. Биздин альянс бул шайлоо алдындагы гана долбоор эмес. Узак мөөнөттүү максаттарыбыз бар. Негизги максатыбыз келе жаткан парламенттик шайлоого катышуу жана жаңы күч катары элибиздин ишенимине ээ болуу. Биз жаңы дем деген ууран алдында бириктик жана Кыргызстаныбызга жаңы дем болчу саясий күчтөрдүн жаңыланышын максат кылабыз. Биз бардык саясий партиялар, жарандык коом өкүлдөрү менен конструктивдүү кызматташууга даярбыз жана мекендин келечегине кайдыгер карабаган жарандарыбызды өз катарыбызга чакырабыз. Атамекен партиясы саясий күчтөрдүн биригүүсү шайлоонун жыйынтыгына олуттуу таасир эте алат деп өздөрүнө өтө ишенип жаткандарын жар салышты. Бирок өлкөнүн тарыхында саясий күчтөр ири өнөктүк алдында бириге калып, кийин шайлоодон өтүп алган соң ар кимиси өз жолуна түшкөн учуру бир нече ирет кайталанган. Бирок ошол 4-5 бириккенде баарынакы 100% тең бир багытта барат, бир ой менен бир пикирде дегенден алыс болуш керек. Арасында спикер болгону бар, арасында премьер-министр болгону бар, өкмөттү жетектепчи. Тажрыйбалуулары бар, жаштары да бар болуп атат. Мына Ата Журт Республика бир болду эле, кийин өлүп кетпедиби? Анан ал совсем партиялардан чыгып кетип дагы өзүнчө группа түзүп иштеген депутаттар болуп атпайбы? Себеби жалгыз партия жеңип ала турган мүмкүнчүлүгү жок. Алар дагы билип атат, мүмкүнчүлүк финансы жагынан, мүмкүнчүлүк административный ресурс жагынан. Все средства хороши для достижения победы деген да сөз бар. Анан я готов и с чертом дружить, лишь бы прийти к своим целям деген да сөздөр бар. Саясий күчтөрдүн чоң өнөктүк алдында биригүүсүн коомчулук ар кандай кабыл алууда. Айрымдар минтип күчтү бириктиргенин туура көрүп жатса, кээси бул адамдардын жүзүн эл жакшы билерин айтып, дагы бир жолу алданбоого чакырууда. Канчалык жаңы дем деп партияларына жаштарды кошумуш этип жаңылашпасын.
бары бир, конституцияны жалгыз отуруп алып, мен жазып атканда деген Текебаев менен чүйлүктөр баарынан бийик деп элди бөлүп баткендиктерди жерген Темир Сарыев үчүн болсо да эл буларды шайлабайт. Шайлабаш керек. Анткени ушул экөө саясатта нени гана кылышкан жок. Бири-бирин чукуп отурушуп, эскилер элге кыпындай пайда алып келишпеди. Жанаракаев өзүн принц ойлоп жүрөт. Жеткен 200-дүү, жылуу креслонун, жакшы жашоонун даамын татып калган Балашка ким менен болсо да эптеп парламентке барса болду. Жаш деп мындан көптү үмүт эткендердин тилегин ташкапты. Момбеков болсо макалдатып сайрагандан башканы билбейт. Булар ушинтип бакылдап эле отурганы келишет жогорку кеңешке. Кыскасы, мен булардан тажагам. Дагы бир жолу алданып шайлабайм. Урматтуу элдер, ошолорду шайлайын дегендерди шайлагандар. Силер буларды бир эмес, бир нече ирет шайладыңар. Анын жыйынтыгында өлкөнү өлүп кетти. Урматтуу шайлоочулар, анын жыйынтыгында биздин экономикабыз дүркүрөп, силердин пособияларына $5 жетти, сүйүнчү пулуңарды 50,000 кылабыз деп убада кылып, жыйынтыгында 4,000 берип коюшту. Ошонун баары ушулардын берген убадалары болчу. Ошол эле адамдарды кайрадан ошолорду шайлай бергенден тажабадыңар. Жээ өлкөдө андан башка саясий көз карашы бар адамдар, билимдүү жаштар, таза адамдар жок калдыбы? 2020 жылда күтүлүп жаткан шайлоо өнөктүгү кызуу болору күтүлүүдө. Бир жолу элдин ишенименен кеткен саясатчылардын ар кандай амалдар менен шайлоодо жеңип чыгуу аракетинен бул ирет кандай натыйжа чыгат, убакыт көрсөтөт. Шайлоочулар бул жолу кооз сөздөргө алданбай, добуш берүүдө аң сезимдүүлүк менен чечим кабыл алат деп ишенели. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал. Ошто дыйкандар бир даана капустаны 1 сомго араң сатып жатышат. Мындан улам базарга алып чыгып сатууга тескерисинче зыянга учурап калышууда. Андыктан жазы бою эмгеги жана чыгымы кеткенине карабай даяр түшүмдү тракторго тебелетип салышты. Айрымдар базарга алып чыгып сата албай дүңүнөн таштандыга ыргытышууда. Эксперттер түшүмдү коргулбай сактап калса болорун айтышууда. Бирок андай жумушту жасашы керек болгон айыл чарба министрлигинен кабар жок. Дыйкандар капустанын бир даанасын 1 сомго да сата албай калышты. Тасмада аравандагы капуста эккен дыйкандар эми алардын жаздан берки эмгеги текке кетип, түшүмдү талаага таштанды катары төгүүдөн башкага жарабай калды. Жетилген бышкан капустаны айдап атабыз. Мына айыл тургундары, айыл башчы. Мындай абал бир эле араванда эмес, Жалал Абад облусунун Нокен районунда дагы болууда. Достук айыл аймагындагы дыйкан даяр түшүмдү тракторго тебелетип айдатууга аргасыз. Анткени тезирээк экинчи түшүмдү эгип жок дегенде андан пайда көрүп калышы керек. Сураган адам жок. Бишкек баасы 3 сом, 4 сом болот, жол кире 2 сом. Расходтон ашпайт. Мына ушул 30 сотук жерде эле 12 миң түп даана капуста бар. Алардын ар бир көчөтүн 3 сомдон сатып алып эгишкен болчу. Мына мектеп түшүмүн аларга келгенде алардын бир даанасын 1 сомго дагы сата албай жатышат. Мындан улам дыйкан 70 миң сомго чыгымга учурады. Бул капустаны мал жандыктарга жем катары дагы колдоно алышпайт. Мындан улам жерде айдатып салууга башка арга жок. Бул капусталарды эккен дыйкан болсо, азыр трактор издеп айдатып салуу аракетинде жүрөт. Апрель айында жааган каардан кийин көчөттөрдү сактап калууга да бир топ чыгымдарды кетиришкен. 30 сотук жердеги капустаны жетилтип бышырып алууга чейин 70 миңдик каражат корогон, 250 миң сомго чейин чыгым кылгандар да бар. Мынакарам, бекерге алып кетсем оме. Аябай көп мээнет кетти. Январ айында башталган. Алар 2 ай бапестеп көчөттөрдү теплицада өстүрүшкөн. Басымдуу дыйкандар көчөттөрдү 3 сомдон сатып алган. Берилген жер семирткичтерди эсептебей эле коёлу, ал дагы канча акча? Бери чопук-сопук келгенче 15 күн 20 күн бир ай аркай сүрүлүп кетти. Быйыл араванда картошка түшүмү да кечиккен. Айрым дыйкандардын картошкасы үшүктөн улам майда бышып сатууга жараксыз болуп калган. Дагы 10 күндөн кийин картошка түшүмүн алууга үмүт артып турган дыйкан кечигүүдөн улам пайда көрмөк тургай чыгымдарды толук капташы күмөн экендигин айтат. Иложи өргөнүп койганбыз. Кымыйбыз дейбиз, кылабыз. Кымыйбыз дейбиз, кылабыз. Дыйканчылык кылып пайда көрбөйсүң, бирок ачка калбайсың. Күнү бою ушул талааны тырмалап жүрөбүз. Ачыгын айтыш керек, баалар төмөн.
Азыр араванда пахта, картошка, капуста сыяктуу эгиндер өзүн өзү араң каптап калган. Араван району боюнча 2400 гектарга капуста эгилген. Карантиндик кырдаал дыйканчылыкка таасирин тийгизбейт деп байма-бай айтып келишкен. Ага ылайык жергиликтүү бийлик быйыл область боюнча 270 000 тонна капуста Россияга экспортолгонун билдирди. Ошентсе да жалпы экспорттун көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу 10-15% төмөн болгон. Жашыл жемиштер да ушундай эле биздин дагы башка Жалал-Абад, Бишкек шаарына жөнөтүлүп атат. Аларга эч кандай тоскоолдуктар жок. Былтыркы жылга салыштырмалуу экспорт сыртка, мамлекеттен сыртка чыгаруусу бетке солгундады. Бир 10-15% солгундады, себеби мына карантин дыйкандарга эме болуп калды, ар кандай маалымат жеткиликтүү болбой ушулар. Мен этине күйүп жерди айдоого көзү кыйбай тургандар да бар. Бирок айдоо аянтында капусталар чирий баштаган. Мындагылар бир даанасын 1 сомго да сата албай жатканда, Бишкекте бир даанасы 35 сомго баалануда. Ушундай кезде айыл чарба министрлиге кайда жүрөт деген суроо туулат. Анткени логистикалык борборго алуу же консервалап кышка сактоо сыяктуу түшүмдү кор кылбай алып калуунун варианттары бар. Айылдыктарды кыйын кырдаалдан чыгарып, андай иштерди жасашы керек болгон айыл чарба министрлигинен дайын жок. Берекеси төгүлүп аткан мына жыл мезгилде айыл чарба министринин бул боюнча эч мындай даярдыгы жок экендигин, так эле болсо баягы куру сөз менен жашап аткандыгын биз көрүп атабыз. А эгерде жер жерде ошол локалдык керек болсо мындай бир мини цехтерди куруу менен ошо переработка кайра иштетип, ал бир эле өзүбүз үчүн эмес, мына экспортко жакшынакай бир маркетингди уюштурууга мүмкүн да. Дыйкандар ири зыянга учураган жагдайлар мурдагы жылдары деле орун алып келген. Алардан айырмаланып, быйылкы жылдагы зыян тартуунун конкреттүү себептери бар. Эколог Абдыжапар Акулов ушундай кырдаалда дыйкандарга аз да болсо компенсация төлөп үмүт бербей, тескерисинче өз арабасын өзүнө таштап коюу туура эмес деп эсептейт. Маркетинг деген бар, сбыт же болсо ошол сатуу деген мындай саясатыбыз нөл экендиги мына бүгүнкү дыйкандардын акыбалы көрсөтүп атат да. Эгерде ошол өнөр жайларды баягы кайра иштетүү өнөр жайларын уюштуруп, баягы кыштын камын жазда көр дегенде эмне үчүн эртең консервация бардыгыбызга керек да. Эске сала кетсек, быйыл Араван районунда пахтанын аянты азайып, жашылча өстүрүү 75 гектарга көбөйгөн. Алардын ичинен капуста басымдуулук кылып 2400 гектар жерге эгилген болчу. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Араван району. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулар, социалдык көйгөйлөр болсо, элдик репортер берүүсүнө төмөнкү номер аркылуу жөнөтүңүздөр. Жеринде чагылдыруу аракетин көрөбүз. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Кечиңиздер көңүлдү улансын. Саламатта болуңуздар.